Саламатсыңарбы? 10 класс Кыргызстандын тарых сабагы. Сабакка кунт коюп көңүл бурабыз. Мугалим Шералиев Эбил. Бүгүнкү сабактын темасы 18-19 кылымдагы Кыргызстандын социалдык экономикалык абалы деген тема боюнча кыскача маалымат аласыңар. Сабакка көңүл бургула. Кыргызстандын калкы 19 кылымдын ортосунда Кыргызстандын калкы 800 миң адамдан ашкан. Радловдун эсебинде Кыргызстанда 80 миң түтүн болгон. Манаптар. Белгилүү тарыхчы Бегималы Жамгырчиновдун пикири боюнча 19 кылымдын башында бийлердин функциясы толук бойдон манаптардын колуна өткөн. Орус окумуштуусу Вышнегорский 1886-жылы манап орустун князы деген даражасына барабар деп аныктаган. Манапчылык укумдан тукумга өткөн. Феодалдык мамилелердин өзгөчөлүктөрү. Манап кыргыздардын турмушун тескөөчүсү, уруунун жери ага тиешелүү болгон. Ал башкарат, соттойт, салык чогултат, көчү конууну тескейт, талаш маселелерди чечет, күнөөлүүлөрдү жазалайт деп окумуштуу Кушнер жазып кеткен. Манаптардын бөлүнүшү. Манап, чоң манап, катардагы манаптар, чала манаптар, чолок манап болуп бөлүнгөн. Байлар. Байлардын бөлүнүшү. Күрдөлдүү байлар, ордолуу байлар, сасык байлар. Булардын ошо байлардын жашоо шарттарына жараша бөлүнгөн да, аталып калган. Окуу китебиңерде кеңири берилген эмнеге ушундай болуп калгандыгы. Жакшылап окуп билип түшүнгүлө. Байлардын жашоосу. Бай кыргыз аялдары, байлардын үй бүлөсү жана башкалары сүрөттө көрүнүп турат. Баатырлар. Баатыр бул душман менен күрөштө өзгөчө эрдик көрсөткөн күчтүү эр жүрөк кол башчы болгон. Бишкек баатыр, Жайыл баатыр, Тайлак баатыр жана башка баатырлар кыргыздарда көп чыккан. Жер ээликтеринин түрлөрү. Ашляк, мамлекеттик жер ээлик, мүлк, жеке менчик, вакуп, медресе же мечиттин жери. Жайыттар, байларга, бийлерге, манаптарга тиешелүү болгон жерлер. Коруктар, тосмолонгон жеке менчик ээлиги. Алсак, Абдылдабектин Оштон Алайга кетчү жолдогу Бешбулак деген жерде жеке менчик жери жана кыштоосу болгон. Алымбек Датканын медресеси. Букара эли. Кедей кембагалдар уругу айлы менен жайлоого чыгып бирге чогуу кыштагандар. Малай, бөлөк уруудан келип жалчы болуп жүргөндөр. Аштыкчы. Бай манаптардын эгинин эгип жайлата аны багып күзүндө дан бастыргандар. Жатакчы. Көчмөн турмуштан кол үзүп дыйканчылык менен кесиптенгендер. Чайрыкерлер. Бөлөк бирөөнүн жеринде анын шаймандары менен эгин эгип багып өстүрүп оруп жыйноочулар. Мандыкерлер. Убактылуу жана күнүмдүк жалданып жүргөндөр. Салыктын түрлөрү. Салык. Салык экиге бөлүнгөн. Жер рентасы, зекет, адал зекет, түндүк зекет деп. Салыктын түрлөрү. Кудайархандын тушунда. Түндүк зекет ар түтүндөн бирден кой. Адал зекет малдын 50 башынан бирден баш төлөп турушкан. Караш түшүмдүн 1/10 бөлүгү. Танап пулу багбанчылыктан алынган зекет. Аскер салыгы 3 тила алтын акча, 1 жылкы же 3төн кой. Кудайархандын учурундагы алынган зекеттер. Бишкек чеби. Реконструкция оңдоп түзөлгөндөн кийинки көрүнүшү. Кедей кембагалдардын көрүнүшү. Кокон хандыгынын салыктарынын көбөйүшү. Окумуштуу чыгыш таануучусу күн Кокон хандыгынын соңку мезгилинде алык салыктардын көбөйүп кетишин айтып, мамлекеттеги мүмкүн болгон баардык кыймыл-аракеттерге салык салынып жаткандыгын,
жана жада калса адамдын туулушуна жана өлүмүнө да акча төлөнөөрүн, эми бир гана дем алган үчүн абага салык салынбай калгандыгын айткан. Кыргыздардын көчмөн мал чарбачылыгы. Элибизде мал чарбачылык мал боор эт менен бирге деп айтылып, мал багууга аяр мамиле жасап, аздектеп багуу эрежелерин укумдан тукумга өнүктүрүп келген. Жайыттарды үнөмдүү пайдаланууга, экологиялык тең салмактуулукту сактоого көңүл бурушкан. Жайыттар жыл мезгилине карата жайлоо, күздө, кыштоо, жаздоо болуп бөлүнгөн. Жылкы багуу. Кыргыздар жылкы багууда өзгөчө көңүл бурушкан. Ат бүткөндөй айрылса, азамат сору кайтпайбы? Айтышпай атын берди деп, азабын артык тартпайбы? Акыреттин күнүндө тозокто манас жатпайбы? Мааникер берген дегени Манасты өлдү десеңчи деп. Манас эпосунда Манас баатыр Коңурбайдын мааникер атын бергиле деп талап койгондо Манас аябай ачууланган дегенден үзүндү. Жылкы багуу. Кыргыз жылкысы түрк-моңгол породасына кирген. Анын бою жапыс болгону менен тулку бою узун, сөөктөрү, булчуңдары чоң, өтө чымыр, туягы өзгөчө бекем, минип жүргөнгө өтө ыңгайлуу болгон. Жылкылардын жашына карап төмөнкүдөй айтышкан. Кулун жаңы туулган жылкы баласы, тай 1 жашка чыкканда, кунан 2 жашка чыкканда, бышты 3 жашында, бир асый 4 жашында, байтал ургаачы жылкы, бээ чоң ургаачы, айгыр эркек жылкы, ат бычылган эркек жылкы. Кой багуу. Кыргыз койлору алыс аралыкка көчүүгө, шар суулардан тоодогу ар кандай татаал жолдордон өтүүгө ылайыкташкан. Калгандары бул жерде таблицада жазылып турат балдар. Окуп, билип, жакшылап түшүнгүлө. Эчки багуу. Эчкилерди да кыргыздар кой сыяктуу багышкан. Анын жүнүнөн жылуу кийимдерди жасаган. Терисинен кымыз куюу үчүн чанаш жасашкан. Эчкилердин жашына карап аташкан. Таблицада көрүнүп турат, окуп, билип түшүнгүлө. Уйларды багуу. Кыргыздар көчмөн турмушка оор шарттарга ылайыксыз болгондуктан уйларды аз багышкан. Кыргыз уйларынын сүттүүлүгү төмөн болгон. Уйларды да жашына карап аташкан. Таблицада көрүнүп турат, окуп, билип түшүнгүлө. Төө багуу. Кыргыздар аз санда болсо да төөнү багышкан. Төөнү кыргыздар негизинен унаа катары пайдаланышкан. Төөнүн жүнү чууда, аябай бааланган. Аны кыркпастан түлөгөн кезде тарап алышкан. Андан жеңил, чепкен, төшөк, жип жана башка жасашкан. Төөнүн жашына карай аталыштар. Бото жаңы туулганы. Сүт тайлак 1 жашка чейинкиси. Тай тайлак. Кунан тайлак 3 жаштагысы. Бышты тайлак 4 жаштагысы. Инген чоң төө. Топос багуу. Тянь-Шань, Памирдин жана Алайдын бийик тоолорунда жашаган кыргыздар топос багышкан. Топостор эң бийик суукка, кар калың жерлерде өсүп көбөйө берген. Анын эти, сүтү, азык катары, өздөрүн унаа катары пайдаланган. Топостун жашына карап аташкан. Мамалак 1 жаштагысы. Кунан мамалак 2 жаштагысы. Инек 3 жаштагысы. Бука эркеги жана башка болуп бөлүнгөн. Дыйканчылык. Дыйканчылык жер шартына карата ар кайсы аймакта ар башка деңгээлде болгон. Фергана менен чүйдө дыйканчылык гүлдөп өскөн. Ысык көл, Талас, Кетмен төбө жана тоолуу Ат башы өрөөндөрүндө дыйканчылык кеңири жайылган акырындык менен. Түштүктө пахта, буудай, жүгөрү, күрүч, жашылча жемиштерди өстүрүшкөн. Түндүктө буудай, арпа, сулуу басымдуулук кылган. Сугат иштери. Бийик тоолуу шарттарда жерди сугарганга жасалма арык, ноолорду курушкан. Арыктарды казганда
кетмен, чукулук, темир күрөктөрдү пайдаланган. Чоң таштарды келтек менен оодарышкан. Арыктын деңгээлин көз болжол менен аныктаган адистерди кабаачы деп аташкан. Керки жана башка куралдарды колдонушкан. Жатакчы жакадагы эгин чөптөрдү негизинен жатакта калган жатакчылар багып өстүрүшкөн дыйкандар. Буурусун мала негизинен жер айдаган курал буурусун болгон. Анын уштуу жагына чоюн тиш кийгизилген. Ал эми 8-кылымдарда кыргыздар тишти арчадан да жасаган. Үрөөндү кол менен сепкен. Андан кийин мала же шак мала деп аталган бутактуу шыргый менен тырмашкан. 19-кылымдын ортосунда гана темир сокко жана темир тырмоолор пайда боло баштаган. Жер айдагандан кийин үрөөндү баш кийимдерине, эгинге, этегине же териден жасалган торбуга, чака, идишке салып алып кол менен себишкен. Түшүм жыйноодо жалгыз курал кыргыз орок же кол орок болгон. Эгин бастырып бүткөндөн кийин майда жандыктан курмандык чалып, дыйкандардын колдоосу баба дыйканга багышташкан. Аңуулоодо мылтык, капкан, тузак пайдаланышкан. Мүнүшкөрлөр бүркүт, куш менен аңуулап, аларга карышкыр, түлкү, чилдерди алышкан. Кыргыздар илгертен бери эле тайган агытып мергенчилик кылышкан. Мергенчи аңуулоо менен кесип кылгандарды мергенчи деп аташкан. Кыргыздарда айдын аттарынын аталышынын мааниси. Бул жерде таблицада баардыгы көрүнүп жазылып турат. Жакшылап окуп, билип түшүнгүлө. Кыргыз тайганы. Кыргыз тайганы аңчылыкта пайдалануучу ит тукуму. Тайгандык күчүк кесинен сөөк, чийкет бербей, итке талатпай, эр жүрөк кылып кастарлап багышкан. Тайгандардын кырааны жолборус, эң мыктысы кумайык деп аташкан. Кыргыздарда кумайыкты көк жору тууйт. Туугандан 3 күнгө жете киши көрсө кумайык тайган болуп, андан өтсө жоордун балапаны болот деген ишеним болгон. Кыргыздарда Балбайдын Актаман аттуу тайганы жолборус алган. Бул жөнүндө Белек Солтоноев Кызыл Кыргыз тарыхы деген эмгегинде жазган. Көп киши катышып, узак убакытка созулган аңуулоочу салбырын же салбурун деп аталган. Мүнүшкөрлөр деп алгыр куштарды таптаган адамды айтабыз. Мүнүшкөрдүн эң барктуусу бүркүтчү. Аңуулоого бүркүт менен кушту пайдаланышкан. Кыргыздардын кесиптери: мал чарбачылык, дыйканчылык, кол өнөрчүлүк, соода сатык менен кесиптенишкен. Көчмөн мал чарбачылык. Кыргыздардын мал чарбачылыгы экстенсивдүү болгон. Башкача айтканда, малдын продуктуулугу жогорулатылбастан көбөйүшүнө көңүл бурушкан. Кышка карата дээрлик өтө той даярдай алышкан эмес. Ар бир үй бүлөнүн менчик малы болуп, ар ким өз малына ээн тамга салышкан. Ар бир айылга таандык жайытка бөлөк айылдын малын киргизбестен корук кылышкан. Дыйканчылык. Бокон хандыгына кирген коңшулаш элдер өзбек, тажик калктарынын таасири менен кыргыздар багбанчылыкты, сугатчылыкты үйрөнүшкөн. Дыйканчылык Фергана, Чүй, Талас, Ысык көлдүн ойдуңдарында аздыр көптүр өнүккөн. Ат башы, нарын, тогуз тороо, кетмен төбө, чаткал өрөөндөрүндө аз да болсо таруу, буудай, арпа өндүрүшкөн. Ошондой эле үй кол өнөрчүлүк өнүккөн. Бул жерде таблицада берилип турат. Окуп, билип, жакшылап түшүнгүлө. Соода сатык натуралдык мүнөздө болгон.
Соода көп учурларда товар алмаштыруу мүнөзүндө болгон. Тактап айтканда, малды соодагерлер товарларына алмаштырган. Кыргыздарга Ферганадан, Кашкардан, Кулжадан, Россиядан соодагерлер келишкен. Алар кездебелерди, чай, тамеки, күрүч, кургатылган жемиштерди алып келген. Кыргыздар малга, териге, кийизге, жүнгө, баалуу аң терилерге алмаштырышкан. Тема боюнча кыскача суроолор. Кыргыздардын коомдук турмушуна мүнөздөмө бергиле. Кокон хандыгынын эзүүсү эмнеден көрүнгөн? Кыргыздардын көчмөн мал чарбачылыгы жөнүндө айтып бергиле. Кыргыздардын 4 түлүк малды жашына жараша кандайча атагандыгын айтып бергиле. Дыйканчылыктын өнүшү жөнүндө айтып бергиле. Аң уулоо чарбадагы кандай ролду ойногон? Кыргыз календары жөнүндө эмнени билдиңер? Үй, кол өнөрчүлүгү кандайча өнүккөн? Кыргыздардын соода сатыгы кандайча өнүккөн? Ушуну менен балдар, сабагыбыз аягына чыкты. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калгыла.